Салам кыздар, бүгүн өтө дамдолгон сметаник жасайбыз. Бул рецепт кирешелүү рецепт. Үйдө эле отуруп заказ алып кирешеге чыксаңыздар болот. Анда бисмиллах деп баштадык. Алгач бизге жумуртка керек болот. Жумуртка салып, сахарыбызды салып алабыз. Андан соң венчиктин жардамы менен бир масса болгончо жакшылап аралаштырып алыңыздар. Андан соң сливочный масло керек болот. Сливочный маслону эритип алыңыздар. Бардык продукталар бөлмө температурасында болуш керек. Венчиктин жардамы менен жакшылап бир масса болгончо жакшылап аралаштырып алыңыздар. Андан соң эленген унубузду салып, ванилинди салып, разрыхителди салып, колубуздун жардамы менен жумшак камыр жууруп алабыз. Бизде ушундай сонун камыр даяр болду, колго жабышпаган сонун камыр даяр болду. Даяр болгон камырыбызды пищевой пленкага ороп, холодильникке 20 мүнөт сала туруңуздар. 20 мүнөттөн кийин уже алып колдоно берсеңиздер болот. Ошентип пищевой пленкага ороп койдук. 20 мүнөт турду биздин камырыбыз. 20 мүнөттөн кийин ушундай форма даярдап алабыз. Бизге диаметри 22 болгон форма керек болот. Ошентип астына фольганы ороп алабыз. Духовканын листине салып, даяр болгон камырыбыздын пакетин алып, ошентип даяр болгон камырыбызды акырындык менен, колубуздун жардамы менен акырын форманын ичине жайып чыгабыз. Ошентип жука кылып жая бересиздер. Жайып алдык камырыбызды сонун кылып форманын ичине. Эми сметаниктин начинкасын жасайбыз. Бизге сметана керек болот. Бардык продукталардын бардыгын бөлмө температурасында колдонуңуздар кыздар. Сөзсүз таразага ченеп, андан соң жасаңыздар. Ошондо сонун окшошот бир жасаганда эле. Сметанабызды салып алдык. Андан соң жумуртка керек болот бизге. Жумурткабызды салып, сахарыбызды салып алабыз. Андан соң кукурузный крахмал керек болот. Кукурузный крахмалды кошуп, кукурузный крахмал кошуп алган соң силиконовый лопатканын жардамы менен бир масса болгончо аралаштырып алыңыздар. Андан соң формабызга куюп алабыз. Ысып турган духовкада 180 градуста 30 мүнөт бышырып алыңыздар. Ар ким духовкасы ар кандай, ошондуктан ар ким өзүңүздөрдүн духовкаңыздардын градустугуна көңүл буруңуздар. Эгерде суроолоруңуздар болсо WhatsApp группага жазыңыздар.